Ассалому алейкум, кадырман кыргыз калкым, ак калпакчан аталар, ак жоолукчан апалар, ушул жерде отурган туугандар жана ошондой эле коллегалар, достор, кошуналар деги эле койчу, ушул жакшылыкка келген баардык жакындар, бүгүнкү майрамыңыздар менен! Салам, урмат кылдым саган, шаттык маанай калам. Мына бүгүн Кыргызстан аттуу өлкөбүздө 2016 жылы 23 сентябрда улуу окуя. Кол чабуулар, кол чабуулар! Анткени сүйүүнүн, махабаттын күчү менен баш кошушуп, ак никесин кыйып, ак дасторконду жайып, ак батаңыздарды алалы деп турган Курсант менен Меризанын үйлөнүү үлпөт тоюна кош келипсиздер! Анда эмесе чоң рахмат. Анда эмесе чуу дегенде эле салтанаттуу түрдө ордубуздан баардыгыбыз чогуу туруп келиңиздер. Ушул бүгүнкү күнөөкөрлөрдү, эки жашты кол чабуулар менен салтанаттуу түрдө Кенже Дүйшеева жеңебиз жар менен тосуп алсак, келиңиздер, колду чап! Эй! Баракелде, баракелде! Мына ошондой эки жаштын тоюна келген коноктор, маанай кандай, маанай? Отурбай турабыз, маанай кандай? Мынакей бүгүн Курсант иним, менин жакшы көргөн иним, ушундай бир жакшылыкта келинчек алып олтурат. Той башталганда эки жаш менен келинчеги менен келинибиз менен тааныштырып кетсем, менин атым Алмаз, Акакташтан алынган, фамилиям болсо Куудул Шорпо, Жанибек Алыкуловдун фамилиясынан алынган. Кол чабуулар! Бизди жамдап бүгүн майрам. Токтогул деген тоолуу жер кезинде током сайраган, балдары балбан мүнөздүү, кыздарын көргөндө кызыл тилин кайраган боломун. Сенин кайнагаң көргөн жерде учурашып жүр. Кудай буйруса, мынакей Курсант бүгүн аябай кубаныч, ушундай бир маанайы жакшы болуп турган кез бул. Кудай кааласа, бүгүндөн баштап сен мойнуңа мындай жип байланды да. Кудай буйруса, эмдиги жылы келинчегиң көшөгөсү көгөрүп, бир уул төрөп берсе, кудай кааласа, мындай темирден камыттан, буюрса, ошого даярсың. Анда эмесе сиздердин кол чабыңыздар менен өзүлөрүнүн жаштардын татыктуу местосуна, татыктуу жайына отургузуп койсок, келсеңиздер, музыканын коштоосу менен. Өздөрүн жерге калтырбай, мынакей атанын уулу мен ушул тойдо кызмат кылам. Анда эмесе менин атам Жаныбек Алыкулов кыргыз элине 35 жыл шорпосун тартуулап келсе, меники Галина Бланка болуп калбасын, кол чабуулар менен ушул шорпону кайнаталы демекчибиз. Анда эмесе ушул эки жаштын ар дайым казаны кайнап турсун деп, «Шорпо ичкиле» деген атамдын ырын ырдап берип коюуга уруксат этиңиздер. Кол чабуулар! Тамагыңыздар таттуу болсун! Түштүк, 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 түштүк тарапта түркүн, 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 түркүн тамак бар. Ошентсе да Ошко келгиле, шорпо, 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 шорпо ичкиле. Ар бир жердин ашы ар башка, ашат бири бирин. Ошентсе да Ошко келгиле. Шорпо, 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 шорпо ичкиле. Чүйгө, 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 чүйгө конгула, чүйгө чүчбарага токко тойгула. Ошентсе да Ошко келгиле. Шорпо, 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 шорпо ичкиле. Эй! Чоң рахмат, чоң рахмат, чоң рахмат. Кол чабууларга чоң рахмат, бар болуңуздар. Менин атам айтып калар эле: «Кыргыз элим, сиздер бар болуңуздар. Сиздерди мен көрсөм, ушунчалык кубанам, сүйүнөм. Сиздер жок болсоңуздар, менин үй бүлөмдү ким бакмак эле?» — деп. Азыр бул жашоодо атабыз жок, эми мени баккыла. Эмне менен багыш керек, кыргыз элим? Кол чабуулар менен. Урматтуу коноктор, мына бүгүнкү курсант менен Миризанын тоюнун экинчи бөлүгүн ачык деп жарыялап койгонго уруксат этиңиздер. Чоң рахмат. Жана тойдун башында эле айтып өткөндөй, жакшы отуруп бергенге, тынч отуруп бергенге, жакшы бийлегенге, жакшы күлгөнгө, чачы узун кыздарга, боюнда бар айымдарга, курсагы чоң байкелерге, жакшы тамак жегенге жакшы приздерибиз бар дедик эле. Араңыздарда чачы узун кыздар барбы? Туруп коюңуздарчы. Чачы узун, кымча белдүү кыргызымдын кыздары барбы араңыздарда? Чачы узун. Кол чаап коюңуздар, тойдо бир эле экен мынакей. Дагы барбы чачы узун кыздар? Приз алам деген кыздар? Бар экен да, кол чабуулар, мына. Эки кызыбыз. Дагы барбы? Үч кыз мынакей. Эки приздин ээси экен да, бияка. Боюнда бар кыздар барбы? Бирөө чыкты бияка. Чачы да узун экен, кош бойлуу экен. Барбы? Жокпу башка боюнда бар кыздар? Быйыл төл жаман окшойт, э? Бирөө эле чыгыптыр. Үч кызга үч подарок алып келип бериңиз. Үч подарка. Кыздардын подаркасын. Улай бермекчибиз. Азыр эки командага бөлүнүп туруп, бир кол чабабыз, анан оюнубузду баштайбыз, а? Бул жак команда Бакыт командасы болосуздар, э? Бакыт. Бул жак Махабат командасы, э? Да, сүйүү командасы болуңуздар, э? Кеттиби? Бакыт командасы барбы? Сүйүү командасы? Баракелде, ушундай маанай менен отурабыз. Азыр биздин оюн мындай деп аталат. Биздин оюн бул жак команда музыканы коебуз. Музыканын ырдын башы башталганда мен музыканы токтотом, сиздер улап кетишиңиздер керек. Эки команда ойнойт. Кеттикпи? Маэстро, даярсыздарбы? Анда эмесе Бакыт командасы, музыка кетти. Бек Бурбиев агабыздын ыры. Көп элес өчпөстөн эсте бары, көңүлдүн калса да бөксө жагы. Хор ырдайбыз, хор, э? Мен сени сагынган. Стоп. Болуп калды го бул жагы. А сиз анан кийин сөзгө чыкканда ырдатам, э? Мыкты ырдайт окшойсуз. Кеттик анда эмесе, «Сүйүү» командасы, музыка. Хором ырдайбыз, э? Кеттик анда эмесе. Толгон өмүр жазы болуп. Дагы бир жолу, эй! Баракелде, баракелде, жакшы кол чабуулар болсун өзүңүздөргө өзүңүздөр, эй! Эми кайра эле «Бакыт» командасы, келиңиздер. Жолдошбек Мамажанов агабыздын «Сүрөтүңө» деген ырды ырдайбыз. Жалпыбыз кичине активный ырдайлы, э, үндү чыгарып, эй, кеттик. Сакта деп өзүң берген жок. Баракелде, кол чабуулар болсун өзүңүздөргө өзүңүздөр. 1-1 болдуңуздар, э? Жана башкы ыр реклама болчу. Кеттик кайра эле, «Сүйүү» командасы, эй! Келин келди, жолук салып. Стоп. Өзүнчө. Эй, эй! Кайната жыргаганский, келин келгенский. Эмнеге микрофондон ушунчалык коркосуңар, айланайын? Кол чабуулар, кол чабуулар. «Сүйүү» командасы 1-2 болду, э? Кеттик анда эмесе, «Бакыт» командасы, Нурлан Насиптин «Бүгүн сенин туулган күнүң» деген ыр, э? Жалпыбыз ырдайбыз. Стоп! Катуураак! И хопа! Баракелде! Бул жак команда 300 грамм ичип калыптыр, бул жак 500 грамм ичип алышыптыр. Кечиримдүү, мейли, 2-2 деп коелу. Кеттик анда эмесе, «Сүйүү» командасы, и музыка. Стоп! Менин торгоюм. Ысыгыңа, жылытчың, суугуңа. Баракелде, баракелде! Мынакей, карачы, «Сүйүү» командасына жалаң Кыргызстандын булун бурчунан ырчылар келип чогулуп калыптыр. Бул жерде менин тайкем да отурат. Эй, чоң рахмат! Тайкем да отурат бул жерде, Таалай Турдубаев деген агабыз отурат. Ошолдун деми менен, жардамы менен ырдап атат окшойсуздар, э? Кеттик анда эмесе, «Бакыт» командасы. «Бакыт» командасы, даярбызбы? Музыка. Жылмайып тосконум. Кеттик. Чарчап Стоп. келсем, кубатым сен. Нар жак куплетин ырдап атат, бул жак эмесин, припевин ырдап атат, бул жак вообще ырдабай атат. Чоң рахмат, чоң рахмат! Жалпы кол чабуулар болсун. Келиңиздер, ушундай маанай менен отуралы. Бүгүнкү той шаңдуу өтмөкчү. Баракелде, баракелде! Күлкү, күлкү бул өмүрдүн мүлкү демекчи, мынакей азыр Гүлнур апабыз дагы ушундай бир жакшы, татынакай келин алып олтурат. Кайненеси келин алып, небересин түндө ойнотуп атса, келини келип кайненесине карап: «Ай, балам, тур, бас. Жат эртерээк десе, кайненеси: «Эми кичине ойноп турбайбы?» десе, келини: «Мен бул баланы төрөгөндө эч кимдин эч жери ооруган эмес», — дейтмиш деп, баласын алып кетип калат дейт. Анан кайненеси: «Өлүңдү берейин, буга мен көрсөтөйүн», — деп, түндө саат 3тө баласы, келини, небереси уктап атса, эшикти тарс ачып туруп: «Эй, балам, бас, мен сени төрөгөндө келиндин эч жери ооруган эмес», — дейт. Баласын алып кетип калыптыр. Келинин 3 күн көрсөтпөй коюптур. Анан түндө эле баласы менен апасы уктап атса, эшикти кылдайт эмеш: тык, тык, тык. «Ким бул?» «Апа, кечирип коесуз, мен эле келиниңиз, балага бала алмашалычы», — деп коет дейт. Ушундай бала чака алмашпасын, эки жаш бактылуу болсун. Дали болсо күлкүбүздү улай бермекчибиз. Келини ушунчалык уйкучу экен да, уйкуну ушундай сүйөт экен: кеч деле, күндүз эле, түндө деле уктай берет экен. Анан кайненеси ары басып жөтөлсө деле турбайт имиш, идиш аякты калдыратса деле турбайт имиш. Анан бир маалда кайненеси жини келип кетип, уктап аткан өзүнүн кызын барып көчкө бир тебет экен. Кызы чочуп кетип: «Апа, мени эмне теп атасыз?» — десе, апасы жооп берип атат: «Ой, өлүңдү көрөйүн, тур, бас, иш кыл, келин болгондо уктайсың», — деп коет дейт. Ушундай келинибиз ушундай уктабаган келиндерден болсун демекчибиз. Анда эмесе бул жакта биздин фокусниктер даяр болгуча бир сиздер менен оюн куруп кетели. Бир 10 чакты кыз барбы? Кыз келиндер 10 чакты келсеңиздер. Жаштардан кана, жигиттер, жардам бергиле. Жигиттер, бир 10 кыз келсеңиздер, белек берем. Келиңиздер, бул жактан да чыксак болот. Келиңиздер, келиңиздер, бир 10 кыз керек. Келиңиздер, 10 чакты кыз керек. Кыз келиндер, апалар деле болсо эле берет. Кана, кичине активныйраак. Мынакей, ошол кыздардын баардыгын мага жардам берип тургузуп келсеңер, кандай сонун болор эле. Бүгүнкү тоюбуз шаңга толуп, элдерибиз көңүлдүү отурат эле. Келсеңиздер. Активныйраак, активныйраак келсеңиздер. Канакей, кыз келиндер, келиңиздер. Мына кыргызымдын менмин деген кызы чыкты. Мынакей, эжекеси кетип калдыңыз кайра. Мына бул столдон да келсеңиздер. Келиңиз, мынакей, ушул тоюбуздун мисс красавицасын жаныма жандап алып кетпесем болбойт. Келиңиз. Жашпы? Араңыздарда эң жаш. Дагы, так, бир, эки, үч, төрт, бешөө болду. Дагы любоймбу? Урматтуу любой, келсеңиз. Келиңиз, келиңиз, эми туруп коюңуз, эми оюнга катышып коюңуз, жакшы бир эстелик болот. Келиңиз, келиңиз, келиңиз. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10. Мынакей, 10 болду. Охо, кол чабуулар. Мынакей, кыргызымдын суйкайган кымча бел кыздары чыкты алдыңыздарга. Азыр мен бул жака чыгарганымдын себеби, сурагым келип атат: жолдошуңар барбы? Жок, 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 жок. Сиздики жок, сиздики жок, сиздики жок, сиздики, кечирип коюңуз, сиздики эми көрүнүп турбайбы. Азыр араңыздарда эң моданы мыкты билген эжекебиз турат. Турганыңан турпатын карабайсыздарбы? Азыр бул жака мен сиздерди эмнеге чыгардым, айтып өтөйүн. Эми күйөөгө тийбегендер билбейт болуш керек, бирок көрүп жүргөн болуш керек. Билет, азыркы жаштар кыйын. Азыр кайненеңиздерди туурап бересиздер да, будущий. Тамаша, тамаша, тамашалап атам. Азыр 10 кыз болдуңуздарбы? 10 кыз, 10 бала алып келсеңиздер, 10 бала бир бирден болуңуздар. 10 бала, 10 бала алып келиңиздер. Каракей, биринчи жуп, биринчи жуп, экинчи жуп, үчүнчү жуп. Так, алып келиңиздер, алып келиңиздер. Баардыгыңыздар жуп жубуңуздар менен туруңуздар. Так, бир, эки, үч, оми экөөнү алып келип алыпсыз го. Кана, жуп жубуңуздар менен турсаңыздар бул жерге, жуп жубуңуздар менен. Аралашпагыла, адашпагыла. Так, эме, сиздер отура бериңиздер. Жубу жоктор отуруңуздар. Жуп менен, жуп менен. Эме, тууганым, бир жуп, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз, тогуз, 10. Сизге чоң рахмат, сизге чоң рахмат, отура бериңиздер. Азыр оюндун шарты мындай: мен азыр бир жакшы музыка коем, баарыңыздар аралашып бийлей бериңиздер, бийлей бериңиздер. Ортодо мен стоп дегенде же болбосо бир же эки же үч, төрт же болбосо баардыгыңар дейм. Ошондо бир дегенде жуп жубуңуздар менен, эки дегенде төрт адам, көрдүңүздөрбү, мен санайм, түшүндүңүздөрбү? Үч адам, төрт адам дегенде баарыңыздар биригиңиздер керек. Анан ким, кайра түшүндүрөйүн. Музыканы бүткөндө стоп дейм. Стоп дегенден мурун мен беш жуп дейм. Бешөөңүздөр турасызбы? 10 адам биригиш керек. Эки жуп дегенде экөөңүздөр биригишиңиздер керек, түшүндүңүздөрбү? Ясно, да? Тогда баарыңыздар ортого келсеңиздер, музыка башталат азыр. Кошулмай жок, эч ким кошулбасын, кошулса болбой калат. Азыр жуп жубуңуздар менен туруңуздар, жуп жубуңуздар менен. Анда эмесе, маэстро даярбы? Жакшы бир музыка, кеттик. Хоп! You said no, I said no. You say take me home, I said Dom Perignon. You said no, I said no. Шамдыраак, шамдыраак бийлейбиз, кеттик анда эмесе. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hey! Woo! Бештен. Эй, бештен, бештен. Ами, кыз көрбөгөн эркектер, айланайын. Бештен, бештен, туугандар. Бештен, беш адам. Беш адам. Беш адам. Экиден, үчтөн дейм. Түшүндүңүздөрбү? Беш адам, беш адам. Бул реклама болчу, реклама болчу. Анда эмесе кайрадан кеттик. Кеттик анда эмесе. Хоп. Азыр уткан адам калат, утулганы чыгат. Мария Магдалена, о-о-о, талайдың арман едің, о-о-о, жүректің болған емі, о-о-о, өзіңсің жаным. Жетелеп алған мені, о-о, Шаңдырақ. Ұратын жол бар еді, о-о-о, 10 адам, 10. Ами. 10 адам, 10. Ондон, ондон. Кеттик анда эмесе, кайрадан бул да реклама болуп калды. Эмкиси реклама эмес. Түшүндүкпү? Кеттик анда эмесе. Хоп! Опа! Хей! Е! Шамдырок, шамдырок. Үчтөн. Жок, ушундай кармап тургула, ушундай кармап тургула, кармап тургула. Туруп тургула, болду, стоп, стоп, стоп. Жок, туруп тургула, туруп тургула. Так. Бир, эки, үч. Чоң рахмат, сиз кийин кармадыңыз. А, тез ордуңузга байке чыгып кетти. Ассаламу алейкум, жакшысызбы, ден соолуктарыңыз, адашып калган жоксузбу? Отуруп туруңуз. Так, үч, үч. Так. Астафырулла, астафырулла. Чыкпайбыз дейт, баардыгы бийлейбиз дейт, айланайын. Мейли, экөөнү чыгардым, кеттик анда эмес, э? Кайрадан бий. Эмкисинде топтолуп калган адамдардын баарын чыгарам. Шаңдыра. Хоп. Опа! Көшеден қыздар өтер, жігіт көрсе, көздерін күлімдетер. Қыздар өтер көшеден, қыздар өтер, жігіт көрсе, көздерін күлімдетер. Хоп! Аса қурай, қурай, жариғай, сол қыздардың бәрі де ақындар ай. Аса қурай, қурай, гүл дариғай, махаббатқа жүрегі жүр. Экиден. Сизге чоң рахмат. Чоң рахмат, чоң рахмат. Ай, чоң рахмат сизге. Эки экиден болдук, а? Кеттик анда эмесе, дагы. Музыка. Хоп! Шаңдырок. Адыр тоолордо айгыр минип биз түшөбүз, дүйнөдөн кызы ачуу айран ичебиз, ачуу айран ичебиз. Төрттөн. Так, бир, эки, үч, төрт. Төрт. Беш болуп кетиптир. Сизге чоң рахмат. Анан экөөңүздөр, кудай кааласа, үйлөнгөндө тоюңуздарды мен алып берип барайын. Буюрса, кудай кааласа, отура бериңиздер, отура бериңиздер. Калганыбыз улантабыз, кеттик анда эмесе. Би. Хоп. Е! Шаңдырак бийлейбиз. Засверкали звезды ярко, лепестками розы сладкой. Между нами ночь загадкой. Я иду в тебя, шоколадка, ты играешь. Шоколадка, чики-та, чики-чики-чики-та. Мной играешь, шоколадка, чики-та, чики-чики-чики-та. Мной играешь, шоколадка, чики-та, чики-чики-чики-та. Что растаешь, шоколадка, чики-та, чики-чики-чики-та. Жетиден. Так, так. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты. Барыңыздарга чоң рахмат. Барыңыздарга чоң рахмат. Бул жетөөбүз калабыз, бийди улантабыз. Кеттик анда эмесе, бийлейбиз. Шаңбырак музыка койчу. Хопа! Ay, bonito, papito, mi alma te llama. Papito, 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 dame, dame, dame tu alma. Bonito, Опачки, papito, молодцы, молодцы. mi alma Шаңбырак te бийлейбиз. llama. Papito, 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 dame, dame, dame tu alma. Choco, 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 chocolata, choco, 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 chocolata, mami. Шаңбырак, шаңбырак бийлейбиз. Шаңбырак. Mami, mami. Choco, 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 chocolata, choco, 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 chocolata, mami, mami, ay, mami, mami, mami. Escúchame, mami, mami, escúchame, mami, mami, mi corazón, dos palabras de mi corazón, corazón, corazón. Стоп! Эми ким мени тапса, ошого приз. Элдин арасындамын. Кандайсыз, кудагый, жакшысызбы? Ким мени тапса, ошол адамга жакшы приз. О! Айланайын, ушу кудагыйлар менен отурдум эле сүйлөшүп. Эч жанды койбой коюшту бийле, бийле деп. Чоң рахмат, чоң рахмат. Так, жана бийлегендер, канакей, бийлегендер жетөө, э? Жети приз берип койгула эркек кыздарга. Канакей, жакшы оюн куруп берген үчүн. Канакей, үч женский приз. А, төрт женский приз. Анан үч мужской приз. Берип коюңуздар. Приздерди. Бул эжекебизге. Призиңиздер 100гө жетсин. Өзүңүздөр 100гө жетиңиздер. Оюн куруп бергендериңиз үчүн чоң рахмат. Булар чоңдурук. Анда эмесе Сый Ордо ресторанынан даярдаган сыйлуу тамак келгени турат алдыңыздарга. Анда эмесе тосуп алыңыздар. Кыргызымдын эң сыйлуу тамагы беш бармак устукан. Мынандай курсант инибиз чүй кызын жолуктурган экен. Эмнеге мен көптөн бери эле төө башында ашам, чүй кызы жолукпайт да мага. Постоянно эле палкачан бир гаишник экем жолугат. Жолугуп калар буюрса. Жолукту Таластан демекчи. Анда эмесе эки жашты ортого чакырып, төрт торт кесүү аземин баштасак, бул жака келсеңиздер, кол чаап турабыз, келиңиздер. Сени менен го, сени менен го. Кана. Күлкүсү балдарымды. Курсанттын үйүнө, ата эненин үйүнө барганда кичине мындай боодура сүйлөсүн деп сизди дагы ата менен апа дедирип коеюн, э? Келиңиз. Ата. Жок, атоу. Ато. Оу. Мына ушундай болот. Апоу. Апо. Айтсам да. Баракелде, баракелде. Таттуулардан бири бириңиздерге ооз тийип коюңуздар, келиңиздер. Экөөңүздөрдүн бири бириңиздерге сүйлөгөн сезимдер ар дайым бактылуулук менен, таттуулук менен коштолсун. Кол чабуулар болсун. Мен бактылуу болуңуздар. Жаштын тилегин берет дейт. Мынакей бүгүн эртеден бери кызмат кылып, мен ушул жерде элдердин көңүлүн алып жүрөм. Анда эмесе алакандарыңызды жайып койсоңуздар, жаш болуп жашымдын тилегин ушул эки жашка берсин деп алаканды жайсаңыздар, келиңиздер. Баш болсун, мал болсун, узун өмүр жаш болсун, берекелүү аш болсун. Ихи деген оорудан сактасын, келе деген доочудан сактасын. Бата бердик жаш кары, алганың менен тең кары. Бактылуу болгула. Оомин. Бүгүн кызматта мен Алмаз Алыкулов болдум. Уул үйлөп кыз узатсаңыздар, чакырсаңыздар ар дайым мен сиздер үчүн даярмын. Чоң рахмат.